Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Туугандар, бүгүн 22 октябрь 2025 жыл. Мен сиздерге ХБКда жайгашкан мына ушундай төрт кабаттуу общежитиядан сатыла турган бир комната жөнүндө информация бермекчимин. Тех паспорту бар, жакшы жер, экинчи этаж. Адреси ХБК, Салиева 49. Салиева 49 деп жазсаңыздар деле чыгат. Мына көчө менен бул жака жүрсөңүздөр, Разаков көчөсүнө чыгып барасыздар, бул жак болсо Салиева көчөсү. Ориентирди ХБКдагы детский областной больницага аласыздар. Мына детская областной больница, ошонун эле тушунда төрт кабаттуу общежитие. Экинчи этажга чыгыңыздар, маалымат берем. Тех паспорту бар, сразу госрегистрден закон түрүндө өткөрүп берет. Мына бул жакта уже под бизнес катары дагы колдонуп калыптыр биринчи этаждарын. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатыла турган бир комнатага келип калдым. Экинчи этажга чыгасыздар, ушундай узун коридору бар, түз жүрүп келе бересиздер. Могул жакта дагы комнаталар бар, угловой эмес, жакшылап эске алыңыздар. Общежитияны билип калдыңыздар. Бул жак мына эшик, ачып кирсеңиздер, секция. Секцияда төрт комната болот, и төрт комнатанын өзүнүн душу, раковинасы и ажатканасы бар. Башка эч ким, лишний адам кире албайт. Төрт комнатага тиешелүү. Ушул төрт комнатанын мына бирөөсү сатыкка чыгып атат. Тех паспорту бар, вообще кыжылат болбоңуздар. Квадратурасы 16 квадрат метр. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, суу, свет, центральный канализация, центральный отопление баардыгы бар. Бир эле газ жок, туугандар. Бирок этажы ходовой, экинчи этаж. Так, ремонттору деле мындай жакшы эле. Килемди салып, кадимкидей келип, кийим кечеңиздерди алып келип жашай бересиздер. Бул жак эшиги бар, ачкыч менен жабылат кадимкидей эле. Мына радиаторлар бар, пластиктери жаңыланган, сонун. И бул жагы балкон. Мурунку ээси балконун кухня катары колдонот экен эле. Мына жака розетка турат да, розеткага сайып, бул жагын плитаны коюп, ушул жакта тамак кылат экен эле. И тамактын жыты мына айнектен сразу чыгып кетет. Пластикке өзгөртүп койсоңуздар дагы болот. Мына пластик кылып жасап төрт тарабынча. Мына жактан ушу баягы көчө, асфальт көчө, көчөнүн эле бою. Лайктан басыңыздар, туугандар. Дос жар, группа, бүт баардык тарапка, тууган урукка жиберип коюңуздар. Азыр эми ушундай комната издегендер деле азыр өтө көп. Себеп дегенде, эски домдогу однокомнатный квартиралар кымбаттап кеткен, 42 000 доллар бир комнаталар. Ага чейин эми могул жакта жашап турсаңыздар болот. Квадратурасы 16, тех паспорт бар. Баасы 1 750 000 сомго бааланды. Анан кичине кеми бар, эске алып коюңуздар. Эми жүрүңүздөр, санузелдерин көргөзөйүн. Бул жагы душ, Аристон бар, центральная канализация. Так, бул жака жүрүп кетсек, ажаткана. Болду, эже, кечирип коесуз, Аристон жок экен. Эми бул жактан кичине акча чыгарып, Аристон коюп алсаңыздар болот, туугандар. Болду. Так, могул жакта раковинада эжекебиз идиш жууп атат. Суу бар, бүт баардыгы жакшы. Эми ээсинин номери экранда жазылуу, ээсине чалып сүйлөшөсүздөр, келип көрүп кетесиздер. Сонун, туугандар, алган адам утат. Сонун баада чыгып атат, 1 750 000 сом, кичине кеми бар. Нак акчага сатылат. Машина, нарак берак андай нерсеге алмашпайт, эске алып коюңуздар.